Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы кой көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган бир коро кой сатылат, достор. Жалпы башы 15 баш койлор, бир ээн, достор, бир кочкор бар ичинде. Ушул кочкор жаңы кошулган, туугандар. Баардыгы бир коро, достор. Карап көрүңүздөр, ушундай кара койлордон издеген бир туугандар болсо, номерлерин коебуз, ээсине чалып, маалымат алып, доставкалар болот сөзсүз түрдө. Алам деген бир туугандар, көрүңүздөр. Бул койлордун тиштери алты тиш экен, мынакей. Эттүү, чоң чоң койлор, туугандар. Булардын бааларына келип токтолсок, достор, 23 000 сомдон сурап жатат ээси. Ал жагын сүйлөшүңүздөр, доставкаларын кылып берет, туугандар. Карап көрүңүздөр, мынакей. Панфиловкада бул койлордун адреси, номерлерине байланышып, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Балким, ушундай койлордон алам деген бир туугандар болсо, биз себепкер болуп калсак, мынакей ушундай. Достор, чоң чоң койлор, караңыздар. Мына кочкор дагы кошулган ичинен. Биз бербеген маалыматты ээсине чалып сурап билсеңиздер болот. Мынакей ушундай болгон бир кородон сатылып жатат, достор. Көрүңүздөр, бүгүн 28 июль 2025 жыл. Ден соолуктары жакшы койлордун. Дагы бир ирет айта кетели, туугандар. 15 баш кой, бир кочкор, бир ээн, бир коро бир дыйкандан сатылып жатат, достор. Баасы 23 000 сом, дагы бир ирет айта кетейин. Ошондо жалпы саны 16 баш, баары даяр, достор. Койлор мынакей бийик бийик, бойлуу бойлуу койлор экен. Эгерде кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Доставкаларын уюштуруп беребиз дейт. Ал жагынан маселе жок, туугандар. Чалыңыздар. Алам деген бир туугандар, көрүңүздөр, мынакей. Талаада жайылып жүрөт, баардыгы ден соолуктары жакшы. Ушундай кара койлордон алам деген бир туугандар, кайрылыңыздар номерлерине. Достор, туугандар, видеого лайк басып көрүңүздөр, башка бир туугандар дагы көрсүн.